Кара Балтадан жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Короодо мынакей бир эки үй, мал сарай, мындай жемкана класстарыбы, синел класстары, ушундай жерлери менен мал базарына жакын жерде жайгашкан. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда жазылып турат. Видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Кара Балта шаары, Крымская көчөсү, 37-даректе жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн базардан, туугандар, центральный көчөдөн, базардан бир аз өтөсүздөр, Ломоносов көчөгө жетип эле оң тарапка бурулсаңыздар, бул жакта Кыргызская көчө, 37-даректе жайгашкан. Жана бул Кара Балтанын түз Бишкек шаарына карай жүргөн маршруткалар көп эле бар жана базары, мал базарлар сатылуучу үйгө жакын жерде болуп калат экен, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүрүү боюнча бүгүнкү чарчта сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Жана Кыргызская көчө менен түшөсүздөр, оң тарапка бурулсаңыздар эле, мына үчүнчү үй бүгүнкү чарчта сатылуучу үй болуп калат. Жалпысынан, туугандар, жердин аянты 12 соток экен, туугандар. Эң эле батыш чек ара могу жактан башталат, чыгыш чек арасы тиги кошунанын гаражына чейин. Көчө тараптан моундай евро забор, дарбаза, калиткалары, анан жолдору кенен, электр энергиясы, суусу, баары бар экен. Анан бул жолдон бул жагы эле мынакей, туугандар, эмелер, полялар, бул жакта жайыттар. Мал менен алектенгенге дагы жакшы жер экен жана мал менен иштейм деген кишиге дагы, алып сатып дегенге дагы жакшы. Себеп Кара Балтанын мал базары бул жакта жакын эле жерде жайгашыптыр. Андан ары короосуна карай кирип, сиздерге эми калган маалыматты бир чекеден берейин. Айта кетчү нерсе, мектеп бул жакта, садик деле мынакей жакын эле жерде экен. Бул жакта мал базар, базар өзү дагы, баары жакын болуп калат, туугандар. Мынакей, кирсеңиздер, машина койгонго жайы, фура киргизип койсоңуздар деле болгудай моундай бош жери бар экен, туугандар. Анан мына бул жакта 11'ге 9 болгон бир үй, 11'ге 8 болгон экинчи үй, аркысы жаңы салынган. Бул тарапта дагы мал сарайлары, мына бул жагында мындай чөп жыйнаган жайы, гүлдөр мынакей, туугандар. Так, центральный суу дагы и скважина дагы экөөсү тең бар экен. Сиздерге азыр биринчи болуп үйлөрдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан соң короосуна чыгып да калган маалыматтарды бир чекеден берем, туугандар. Үйлөрдүн стенасы кызыл бышкан кирпичтен салынган. Так, мынакей, сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул ушундай бут чечкен жайы, бул жакта мындай зал жайгашкан. Көрүп тургансыздардай, сонун, жакшы ремонт экен. Батыш тараптан терезеси, отоплениянын батареялары. Бул жакта мындай бир спальный бөлмө. Анан бери жакка карай кирсек, бул жакта кир жууган машинанын жайы, ажаткана өзүнчө бөлмөдө и душ эме өзүнчө бөлмөдө болот да. Баня экен, туугандар. Сырттан от жагылат, ал жакта парилкасы. Котел, отопление, котел жайгашкан бөлмө. Бери жакка карай чыксак, туугандар, бул жагында мындай эмне деп коебуз, ушундай тамак жеп отурган жайы. Бул жакта очоккана, кухнясы, тамак даярдаган жайы. Раковина орнотулуп, чыгарылып туруп, растяжка болгон, гүлдөр. Түштүк чек ара бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Могу жакта мындай склад жана ылдый тарабы дагы погреб экен. Сиздерге эми экинчи үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул кире бериш прихожкасы, оң тарапта бир спальный бөлмө, туугандар, мынакей. Так, бул жакта катарынан эки бөлмө бар экен, терезелери, отоплениянын материалдары. И бул жакта мындай дагы бир бөлмө жана төрүндө чоң залы жайгашкан. Полдор жыгачтан болгон пол жана бул жакта отоплениянын батареялары бар экен. Мен кайра сатуучудун короосундамын, туугандар. Так, бул жакта сиздерге азыр көргөзөйүн, бош мындай жери, кой карманга жайы. Азыр учурда үндүк болуп жана үндүк канап коюптур. Негизинен кой карманга жайы, бул жактан чоңураак уй бука карманга жайы. Мынакей, акырлары менен жана айткандай, мал базарлар жакын. Негизинен мал менен алектенип, мал жайып и мал соода менен иштеген кишиге дагы жакшы вариант. Бул жагында, ылдый жакта полилар и могул жакта мындай синевал дейбизби. Ушундай жер бар экен. Жемкана кылып койсоңуздар деле болгудай. Мынакей, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Бул үйдүн баасы, туугандар, 55 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Реальный клиенттер болсо, келиңиздер, көрүңүздөр, сүйлөшөбүз дейт, туугандар, үй ээлери. Ээсинин номери 0995 800 131, 0995 800 131. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.